Исхак Раззаков. Исхак Раззаков — мамлекеттик жана саясий ишмер. Исхак Раззаков 1910-жылы 5-октябрда Лейлек районундагы Коросон айылында туулган. Исхак 3 жашында апасынан, 5 жашында атасынан айрылып, Ходжент шаарындагы балдар үйүндө тарбияланган. Андан соң Ташкенттеги мектеп интернатында окуган. Тагдырынын татаалдыгына карабай, билимге болгон ынтызарлыгы абдан күчтүү болгон. Окуп жүргөндө эле тең туштарынан өзгөчөлөнүп турган. Раззаков жогорку билимди алгач Ташкент шаарындагы Өзбек агартуу институтунда алган. Кийин Москва пландоо институтунда окуган. Алгачкы ишмердигин Өзбек СССРинен баштаган. Исхак Раззаков 35 жашында 1945-жылы Совет өкмөтүнүн чечими менен Кыргыз СССРинин Министрлер кеңешинин төрагасы кызматына келет. Ошол кезде Кыргыз СССРинин экономикалык абалы начар болгон. Раззаковдун келиши менен республикадагы бүтпөй жаткан иштер жанданган. Себеби Раззаков ар дайым совет бийлигине жаңы пландар тууралуу кат жиберип, жардам сурап турган. 1950-жылы Раззаков Кыргыз СССРинин Коммунисттик партиясынын Борбордук комитетинин биринчи катчысы болуп дайындалган. Ошентип, Кыргызстан СССРдин курамына кирип турган убакта азыркы Кыргызстандын аймагын башкаруу биринчи жолу кыргызга берилген. Исхак Раззаков жетекчи болуп турган убакта жаңы заводдор, фабрикалар, шахталар, электр станциялары, мектептер жана үйлөр курулуп, пайдаланууга берилген. Ош — Бишкек унаа жолунун курулушу бүткөн. 20дан ашуун ири өнөр жай ишканалары ишке киргизилген. Башталгыч класстын окуучуларына ысык тамак берилген. Кыргыздын көптөгөн жаштары башка өлкөлөрдүн жогорку окуу жайларына окууга жөнөтүлгөн. Кыргыз СССРи түшүм өстүрүүдө жана эт, сүт өндүрүүдө алдыга чыгып, биринчи жолу Ленин ордени менен сыйланган. Исхак Раззаков 1979-жылы 18-мартта Москвада көз жумган. Раззаков мекенге кылган ак кызматы менен элдин сүйүүсүнө татты. Ал ар дайым: «Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот», — деген ураан менен жашаган. Коом деген сени менен мен. Сен ак болсоң, мен ак болсом, коом да таза болот. Бүгүн бүтүрүүгө мүмкүн болбой турган ишти эртең бүтүрүш үчүн аны дал бүгүн пландаштырып, бүгүн ойлонуу зарыл. Ак иштеген адамды акыры жамандык көрбөйт. Бай жашоого болот, бирок өрнөктүү жашоо кыйын. Калыс кызматкер болом десең, кек сактаба, калыс бол, адилеттүү бол. Уйку таттуу, эмгек андан да ширин. Мен эмне иштеп, эмне бүтүрдүм, ким үчүн эмгек кылдым? Эл калыс. Таза ак иштеп, адилет башкарып, башкалардан да ушуну талап кылуум керек.